Достор, бүгүнкү 1-июнь балдардын эл аралык байрамы менен куттуктайбыз. Балдардын эл аралык күнүнө арналган мына ушундай куттуктоолор айтылган салтанаттар өлкөбүздүн жер жерлеринде кызуу белгиленип, келечек муундарыбыздын маанайын көтөрүүгө өзгөчө көңүл бурулган. Алардын катарында Касымалы Баялинов атындагы Республикалык балдар жана жаштар китепканасы да өспүрүм курактагы окурмандарына арнаган майрамдык салтанаттуу оюн зоокторун тартуулашты. Ар жылы биздин китепкана ушундай чоң маареке өткөрөт. Бул жерде биз ушу 1-июндун ушу майрамдыгын көрсөтүп жана баягы жайкы лагерьлердин ачылышын өткөзөбүз. Бул жерде бүгүн бизде ушундай жомоктор театры бар, бул жерде робототехника станциясы бар, Кыргыз Америка маалымат борборунун станциясы бар. Бул жерде келип, кичинекей балдарга англисче китептерди келип окуп көрүп кетсе болот ата энелер. Тиякта арт станциясы бар, ал жака барып ушул балдар сүрөт тартса болот. Анан баягы пластилиндер боюнча да станциябыз бар, балдар келип ушу моторикасын өнүктүрүү үчүн келип ушул ар нерсе жасап кетсе болот да. Китепкананын алдында балдарга арналган көргөзмөлөр коюлуп, музыка жаңырып, кичинекей таланттуу окурмандар ыр ырдашып, чакан спектакль коюшуп, өздөрү менен бирге келген ата энелерин да кубантышты. Ал эми куурчак театрынын куурчак каармандары балдарды куттуктап, аларды балдарга арналган салтанатта көңүл ачууга чакырды. Бүгүн Касымалы Баялинов атындагы Республикалык балдар жана жаштар китепканасынын алдындагы оюн зоокко келип, көңүл ачып кетиңиздер. Ошол биздин максатыбыз ушу куурчактар аркылуу болобу, китеп аркылуу болобу, окурмандарды китепканага тартуу негизги максатыбыз. Ошол ниетте ушул куурчактарды алып чыгып, балдар менен ойноп, ар кандай оюн зоокторду көргөзөбүз. Бул күнү балдардын пейилиндей болуп, күн да жаркырап турду. Китепкананын алдында уюштурулган сүрөт тартуу, робототехника, мастер класс, спорт аянтчаларындагы ар түрдүү бала кыялын багынткан өнөрлөрдүн кызыгына баткан балдардын кубанычында чек жок. Аны менен катар активдүү окурмандарына китепкананын ыраазычылык каты менен китептер белекке берилип, баардык жакшы тилектер балдарга арналды. Урматтуу кичинекей конокторубуз, силерге ушул күнү биздин китепкана ден соолук каалайт, өнүгүү каалайт. Биздин балдар бул биздин мамлекетибиздин келечегибиз. Албетте, ушул китепканага келип, биздин китептерден окуп, биздин иш чараларга катышып, өзүңөргө жаңы билимдерди алып, буюрса, келечекте биз сыймыктанган адамдардан болгула. Ребята, похлопайте, спасибо скажите. Пойдемте сюда дальше. Балдардын аң сезимин өстүргөн, дүйнө таанымын кеңейткен ар түрдүү кызыктуу адабияттар балдарга сунушталды. Ачык асман алдында балдарга уюштурулган салтанат алардын кубанычына толуп, айлана тегерек шаңга бөлөнүп, бири сүрөт тартса, бири ыр ырдап, бир тобу бийлеп, айрыкча балдарын майрамдатып келген ата энелердин купулуна толуп, балдардын эл аралык күнү эсте калаарлык маанайда өттү. Калия Карыбекова, Эржигит Тилекбек уулу, билим жаңылыктарына.